Акмандын аттары, Жакка аканын жакшы аттары деп, бүгүн ушул базар коргон жеринен эки ат тартып атам. Амансыздарбы, ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Каналды колдоп, катталып, жакшы ой пикирлерди жаза кетиңиздер. Мен сиздерге бүгүн ушул эки аттын маалыматын алып берейин. Короо жайы, турган жери аябагандай кинодогудай шарттарды жасаптыр. Чыныгы атты сүйгөн мырзалар окшойт. Сырттан чөп салат экенсиң, сууну берет экенсиң, жаш бала да карай бере турган шартты жасаптыр. Бул өзүм чаап жүргөн торат. А? Жашы 4 асый, досум. 4 асы, а? Түгү эмеден келген, Карамарттан, Ак-Токтон. А? Ак-Токто Шамил акадан чыккан. Булар ушу эстүүлүгү жакшы, а? Азыр жакшы булар. Кыргыз ат болсо, мына мойнуна жип салып байлап, анан жүгөн саласың да. Ооба, жалжиңдеп көрдүң го анан. Булар эстүү келет экен. Анан булардын мен да бирди баккам да. Эме экен, а? Жеген укмуш экен, а? Катуу жейт бул. Ошону айтам да. Буну сата турган ой жеп эле бакпадым эле да просто. А так аппетит. Мына жайында үч мал сугарып аттым, бир ичкене төрт челек, беш челек суу ичет деген. Мен дагы бир ошо Үч чистокров челек, төрт челек да, бер дегенде төрт челек ичет. Чистокровный аралашты алып, бир жылча чаап, анан Баткенге сатканымда укмуш жейт болчу. Анан Коркуу сезим жок да буларда. Үркүп. Анан анча айныбайт экен, ач ток чапсаң делечи. Мен ошону көргөм. Баткендин кайсы жеринде билбейм, азыр жүрсө керек. Жетелечи. Анда эмесе биз эки аттын биринчисинин маалыматын баштай берели. Ат ээси Нурбек жанымда экен. Нурбек досум, ассалому алейкум дагы бир жолу. Ассалам, досум. Келин, жакшысыңбы? Аттарды багып атасыңбы? Багып атабыз. Жакшы экен. Сатууга койгон аттарды тааныштырып баштайлы. Анда эмесе биринчи ушул окшойт, э? Ооба, биринчиси ушу. А? Бул өзүм чаап жүргөн торат. А? Жашы 4 асый, досум. 4 асы, а? Түгү эмеден келген, Карамарттан, Ак-Токтон. А? Ак-Токто Шамил акадан чыккан. А? Жашы боюнча 4 асый. Булагы тамай, беш бешке нападение чабылат. Аламанга да каккан жерге чейин барат, А? каалаган жерге чейин. Жакшы экен. Мындайча айтканда, улагына жооп экен да? Улагына жооп, каалаган улагына чаап көрө ала берсин. Жакшы экен. Даяр. Суу даяр болуп калды. Ага. Бою башына да токтололу, досум, канча? Бою 1.55ке өлчөп ала берсин. Ага. 1.55. Жеп ичкени кандай, мүнөзү кандай? Жеп ичкени жакшы, мүнөзү жоош, анан зирек. Мындай өзүнө тың да. Жакшы экен. Курчтай экен, а? Курч, өтө курч. Буту кол. Камчынын кереги жок бирок. Тизгин менен барат каалаган жерге. А, Тизгин менен. жакшы экен анда. Бул Ак-Токтон экөө келген. Америкада бир жерде ат бар эле, алдамы тагаларынан чыккан. Илгиз кеңеш деген. Манас Ниязов Америкада бир жерде ат чаап жүрдү го. Ооба. Ошону менен желелеш бул. Мунун бир тууган акасы бар бул жерде дагы, ал 700гө бербей койду. Гайып деген укам коч азыр өкүл атасына сатты. Ага. Жакшы экен. Ошондо жумаң чаап атат. Мунун бир тууган акасы бар. Ал бирок бийик мынданчы. А, Көп бир тууган. жакшы Бул экен. кичинераак болуп калган просто, бирок курч. Камил акадан келген экөө. Жакшы экен. Үчөө тең, үчөө тең. А, баасы канча, досум? Баасы 250 миң. Кем болобу? Кем болот, сүйлөшөбүз. Улагына гарантия, а? Улагына гарантия. Мен жакындан тартайын аны. Кызыл быйыл дагы жайында өткөн улак болду го июнда. А? Ошол жерде дагы турду ортодочу. А. Айда палбан чапкан жок жерде, Мээримбек деген өзүнүн указы бар эле. А. Ортодо туруп, могу баягы ачылык ким эле эме алтын курга эме кылды. А. Ошого ортого жетип көтөрүшүп берди. Жакшы экен. Жакшы. Мен анда жакындан тартып өтөйүн. Болду, ушул жерге токтотолу. Азыр мынау чөптөн сыртка чыктык, азыр буту колун дагы тартабыз. Азууларын ачтырсак, азууларын көрсөтүп коелу, а? Ачтырабы? Ачтырат, ачтырат. Ага. 4 асый. Бели катып чабыла турган мезгил экен да. А? Ооба. Жакшы. Келип дагы өзүңүздөр көрүп аласыздар мына. Аттын көзү, көзүнөн билем дегендер, кабагы, жаагы, маңдайы, башы жакшы экен. Омургасы. Туяктары. Арткы туяк мынау дөң тууралуу. Могу аркан көрсөтүп коеюн. Бери могу 2 жыл болду, 2 жыл көктү арканды алып жүрүп атыр да. Айгыр менен мушташып эме болгон экен, эмне болгонун билбейм. А. 2 жылдан бери чаап атам, эчтеке боло элек. Ага, жакшы. Оорубай сабай, гарантия. Үстү толобу? Үстү толо. Жакшы экен. Жакындан да тартайын, бул жак беттерин да тартайын. Мына туяктары. Курч, улак, ишеничтүү. Ушу ат издегендер болсо, Орто баадагы чала бересиздер, боюнда уктуңуздар. Иним, нар жака айдачы, чаткан тарталанын атты кайрып көрсөтөсүң, э. Болду, кайта бер, кайта бер, келе бер. Оңго солго атты буруп көрсөтсөң болот, кагып көрсөтсөң болот, э. Бери кайра, э. Бияка бир какчы. Түз как. Болду, эми бери как, эми кайтар, эми бери, э. Жогору айдайбыз. Болду, кайта берейин. Эмеси барбы, каймана аты, кличка барбы? Кандыр? Мына аты Арча тору мунуку. Арча тору. Арча торуга чала бересиңер. Акмандын арча торусу. Колот. Колоттун. Чистокровный. 3 жаш жаш. Жашы 3 жашмыш да. 3тө. Азыр биз сиздерге мунун жайдактагы ары бери басканын көрсөтөлү дагы. Анан токуп минип, жетилечи, иним. Бер жака токуп минип дагы баскан турганын көрсөтүп, маалыматын толуктап беребиз. Күлүк ат, скоростной ат минем дегендер, Мара-Улакка чабам дегендер, командага айдайм дегендер болсо, чала бересиңер. Узун, узун гана, узун. Тиши. Атаңыз белсиз? Алды ягыңыз. Мынакей, экинчи англис аралаш атыбыздын маалыматын баштадык. Кел, досум, бунун маалыматын бере берели. Бунун маалыматы, досум, Россиядан келген. Ошол акам салып берген. Жаркын. Американский рысак. Чистокровный. Документи жок бирок. Жашы боюнча 3 жаш. Ошол. Анан жазда бир 20 күндөй малга минилген, ошо боюнча эле турат, минилбейчи. Үйрөтүлүп, 20 күн малга мингенсиң. 20 күн малга минилген, малга минилип, ошо боюнча эле арык болчу. Демек, бул кам минги экен да анда. Минген. Дагы миниш керек. Миниш керек көбүрөөк. Жакшы, кыял жоругу, жеп ичкени. Жеп ичкени комбайн. Катуу жейт. Жемди дагы кайтарбайт, чөптү дагы. Жакшы. Азыр эми бул Азыраак эле жем берип эле кармап турдум мунчу. Азыр канчадан бери бүгүн минип атам дедің? Же кыйла болуп калдым дегенимечи. Өткөндө бир талаага минип барып келип аттым күздөчү. Талаага минип барып, бедесе деген суу коюп, наркы кетип, кайра кечке барып минип келип. Ошо боюнча бир айдан бери, бир айдан өттү, дагы туруп калды. А, жакшы. Катуу минген жокмун чынында. Буту, кол, ден соолугу жакшыбы? Буту, колу, ден соолугу баардыгынан жооп жакшы. Боюнун бийиктигичи? 1,65ке өлчөп ала берсин боюн. Бул таза кандуунун таза баасы канча, досум? Таза баасы мындай эле койсоң Жакыныраак. 300 кеми бар, жакын. Кам болот, э? Кем болот. Жакшы экен, э. Мына, жакшы вариант. Бирок ал жакта тайлар 300 го булардын. Жакшы вариант мына. Кандуу жылкы издегендер болсо, таза канынан алып, таптап, ат кылып, Бул дагы өсөт бирок, досум. Намыс Эми жонорот. намыска жаратам, кыргыз улуттук Бастыра ат оюндарын аралаштырам деген Ооба. мырзалар болсо, мына жанагы командалык улактарга негизинен кандуу жылкылар чуркап атпайбы? Ооба. Мына, дал ошол улактарга дагы дайындасаңар болот экен. Бирок чуркаганда катуу чуркайт экен буларчы. Анан баягы команда 5-5тин аттары, телевизордон көрсөң, кичинекей, жанына барсаң бийик го. Ооба. Бул да ошондой экен, э? Ошондой. Жанына барсаң бийик эле экен. Жанынан бийик, а мындай көрсөң эме болот, көрүнөт. А могу телефондо кандай чыгып атат, билбейм. Жанынан көрсөң бийик. Азыр мен буту колун дагы сиздерге тартып, жакындан дагы көрсөтүп беремин. Калган маалыматты келип минип көрүп, өзүңүздөр жактырып алсаңыздар болот. Айтып атат, кам минге, бирок кичине кыргыздын турмушуна аралашып, 20 күн тоо ташка баскан экен, э? Ооба, Мал малга кайтарып. минилди, тагам малга минип. Арык кылып алып келди эле. Эми антип арыктатпасаң, тарбия болбойт да. Ооба. Жон туруп калды да. Жонуна ак жүн чыкмайынча ат болбойт деп илгеркилер айтып калат го. Болду. Анда мен жакындан сиздерге тартайын дагы. Жана тешин ачканбыз, аны дагы кошуп өтөбүз. Азыр мына кабак, башы, кулагы, жаагыны көрөм деген жигиттер болсо, ошол жактарынан көрүп, байкап, сынап ала берсеңиздер болот. Муроосу, Кылдырып алып. мына туяктары такаланган экен, э, төрт буту. Аланган, такаланган. Жакшы экен. Арткы туяктары, бою чындап бийик экен, э. Сен мындай туруп көргүн, сенин боюң канча эле? Менин боюм 1,82. 82би? Айттым го, мындай жанына барсаң бийик, 5-5теги аттардай экен да. Ооба. Жанына барсаң бийик, алыстан андай көрүнөт экен. Жакшы экен. Баасын дагы айттык, маалыматын дагы уктуңуздар. Эми тарбия керек. Көбүрөөк миниш керек. Башы дагы чоң, бүт мүчөлөрү эмелер жакшы. Эт жок, как. Бул аз дагы бир жума минилгенден кийин дагы жолуна түшүп калса керек. Бул 3-4 күн минилгенде да кайра унчукпай жугушуп калат. Жакшы. Просто көбүрөөк, катуураак миниш керек. Мен колум тийбейт да, жалгыз үйдө. Ишке кетип калам, аяк бияка кетип калам. Жакшы экен, иним. Нары жак могу үстүндө баланын кличкасын кайтпас коюп коеюн. Рамзан Кадыровдун инилери да. Рамзандын инилери экен. Кайта бер, болду, иним. Мына ушул ат кимге жакса, чалып байланыша бересиздер. Ак Базар Коргондун Колот деген жеринде, Нурбек деген мырзанын короосунда турат ушул эки ат. Мынакей, тарбиялап чабам десеңиздер, бул улагы даяр десеңиздер, ал бири кыргыз, бири англичан экен. Мына бул өзүбүздүн Кыргызбайга теңдеп алсаңар болот тиги турган англичанды. Бул өзүбүздүн өлбөс житпес жанакы Жакыныраак кетпей. Чыңгызхандар ашык болгон аттарыбыз. Биягын сурасаңар, кличканы дагы Чыңгызхан коюп коелу. Караны жакындачы. Жакын. Бирок ушул аттардын артынан өзүбүздүн өлбөс житпес атыбыз бар экен. Кайман атын Чыңгызхан деп койдук. Жашын айтып коелу, жаккандар болсо, муну дагы көрөсүздөр. Жаңасы экен, 4 жаш. Каердин аты, иним? Акман. Акмандын аты, Колоттун аты. Баасы канча? 150. 150 000, кем болот. Мына ошо айылдын улактарын чарчабай тырылдатып чаба беремен, балама алып берем дегендер болсо, мына бул да вариант. Баардык аттын өзүнө жараша кардары бар, себеби кечээ ачыдан чыккан мамонтту деле Ташкентке 9000 долларга алып кетиптир, аябагандай чоң. Бунун деле өзүнүн кардары болсо керек, кошуп коелу. Кимге жакса, бул жака бастырчы, чалып байланыша бересиздер. Арзан ат издегендер болду, кайта бер. Булар өзүбүздүн кыргыз жылкылар бир жумада 8 күн улакка чыгып чуркаса керек. Кел, иним, номерди айтып коелу. 220 мен ага. +996 220 06 06 10 10 40. 40. Ватсабыңда барбы? Бар. Чыңгызхандын ээси ушул, чала бересиңер.